Кыргызстанда эртең менен жана кечинде электр энергиясы көп пайдаланылган учурда чектөөлөр киргизилиши мүмкүн. Бул тууралуу улуттук электр тармагы ишканасынан кабарлашты. Маалым болгондой, мындай чектөөлөр Токтогул ГЭСнин номур 1 агрегатын жана 3 коргон ГЭСин реконструкциялоого байланыштуу. Учурда 3 коргон ГЭСнин кубаттуулугу 180 мегаватты түзөт, оңдоо иштеринен улам электр станцияларынын учурдагы кубаттуулугу 290 мегаватка азаят. Мындай кырдаалда электр энергиясынын тартыштыгы пайда болуп, аны колдонууда убактылуу чектөөлөрдү киргизүү зарылдыгы келип чыгат. Эртең менен жана кечинде жарыкка эң көп жүктөн болгон учурда чектөөлөр киргизилиши мүмкүн деп жазылат билдирмеде. Энергетика министрлиги жана улуттук электр тармагы ишканасы керектөөчүлөрдү электр энергиясын сарамжалдуу колдонуп, жарыкты көп талап кылган электр шаймандарын бир убакта өзгөчө кечинде жана эртең менен күйгүзбөөгө чакырат.